Кечээ Ноокат районунун Зулпоев айыл аймагындагы Айбек айылында уна 5 жаштагы баланы сүзүп кетти. Бул маалыматты Ошо облустук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы тастыктады. Кырсыктан жаракат алган бала ооруканага жеткирилип, сыныктар бөлүмүнө жаткырылган. Оорукананын маалыматына караганда ал 2013 жылы туулган, бетинен жаракат алып, муруну сынган. Кечээ күндүзгү саат 3-4 чамасында Алай районунун Гүлчү айыл аймагында окуучу кыз атасынын унаасы менен 5 жаштагы баланы сүзүп өлтүрдү. Маалыматка караганда окуя Алай көчөсүндө болгон. 8-чи класста окуп жаткан кыз атасынын Honda Fit үлгүсүндөгү унаасын айдап чыгып, 5 жаштагы баланы уруп алган. Жабыркаган бала оор абалда Алай аймактык ооруканасына жеткирилип, бирок анын өмүрүн сактап калуу мүмкүн болгон эмес. Абдыкайым Кангелдиев Сулайман Тоо тарыхый археологиялык музей комплексинин директорлугунан бошотулду. Ал кызматтан кетүү боюнча арыз жазган, тийиштүү буйрукка өткөн жумада кол коюлган. Кангелдиев Сулайман Тоо тарыхый археологиялык музей комплексин 2017 жылдын 18 августунан тарта жетектеп келген. Ал буга чейин өкмөттүн Ошо облусундагы өкүлчүлүгүнүн билим жана маданият бөлүмүн башкарган. Сулайман Тоо музейинде 33,000 экспонат чогултулган. Анын ичинде 6,000 ашуун археологиялык, 3,000 ашуун этнографиялык, 19,000 деген документтер сакталган. Борбор калаадагы 49 мектепте ысык тамак даярдоого тийиштүү шарт жок. Бул туурасында мектеп жана бала бакчалардагы тамак аш көйгөйүн талкуулоо учурунда айтылды. Өткөн жылы 74 мектепке санитардык абал боюнча эскертүү берилсе, 43 мектепке айыппул салынып, 3 мектептеги ашкана ишин токтоткон. Санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаментинин санитардык дарыгери Мария Кошубакованын айтымында, мектептерде бала бакчаларда санитардык көзөмөл сакталбагандыктан тамактан уула учурлары көп катталат. Өзгөчө райондук деңгээлдеги мекемелерде адистер жетишпегендиктен талаптар сакталбай келет. Кошумчалай кетсек, өткөн жылы Бишкек боюнча 80 бала бакчага эскертүү берилген. Эрежени бузгандыгы үчүн 77 жетекчи, жооптуу адамдар айыпка чыгылган. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Жогорку Кеңештеги 30,000 доллардын уурдалышы боюнча кылмыш иши тергелип бүтө электигин азаттыкка билдирди. Мекеменин расмий өкүлү Рахат Сулаймановдун айтымында тергөөнүн алкагында көрсөтмөлөр алынып жатат. Быйыл февралда КМШнын парламент аралык ассамблеясынын Чыңгыз Айтматов атындагы сыйлыгына 2017 жылы Жогорку Кеңештин эсебинен бөлүнгөн 30,000 доллар уурдалгандыгы ачыкка чыккан. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.